Сиздер жетинчи созыв, алтынчы созывдун продуктысыздар. Алтынчы созыв кабыл алган мыйзам менен келип отурасыңар. Мына жерде жаңы келгениң, беш жолу депутат болгонуң деле алтынчы созыв, алтынчы созыв. Алдыда көп ашуу бар, көп тайгак жолдор бар, көп кууш жолдор бар. Көрөбүз, кимиңер канчалык болот экенсиңер. Алдыга жол көрсөтө албаган кечээгини чукулайт, кечээги менен күрөшөт. 30 жылдан бери Акаев, Бакиев, Атамбаев, Жээнбеков деп бүтө албайбыз. Жок, алар кетти. Жетинчи созыв бүгүн, алтынчы созыв кетти кечээ. Мына эртең кыйын болсок, эртең көрсөтөлү өзүбүздү. Бүгүндөн баштап эмне кыласыңар алтынчы созывду? Кыйын күндөрү алтынчы созыв. Силер баарыңар үйүңөрдө жатканда мыйзам талаасына ушу өлкөнү алып келип, жаман болсо дагы, жаман көрүнсө дагы, ушул президенттик шайлоону, парламенттик шайлоону өткөзүп, мына силер келип отурасыңар. Жетет. Кыйындыгыбызды мына эртеге ашууларда көрсөтөлү бири бирибизге. Эртеге ким кандай экенин мына ушул палата ушул көрсөтөт. Баарыңыздар кимиңиз кандай мыйзам, кимибиз кандай сүйлөп, кандай добуш бердик. Алдыга карап умтулалы. Болду чукулашканды, жетет. Рахмат. Рахмат.